Алга чеки баласы менен ижарага үй сурап келген келин көп узабай эле наристелерин кароосуз таштап кеткен. Ага жакын турган үй ээси суук бөлмөдөн таап, өзү 15 күн караоол турган. Мен ишке кетепмин деп, шу бойчу жок. 3 күндөн келген телефон номери барды, мен чалдым. Мен модада иштепмин же бараман деди. Шу бойчу келмеди. Бул Ош шаардык милициясынын балдарга карата өткөн рейтинде ачыкталып чыккан учурда наристелерин таштап кеткен атени изделүүдө. Ага карата эч кандай так маалымат жок. Ушул издештердин натыйжасында дагы азынча энеси дагы атасы дагы табыла элек. Мен ойлойм ал убакыттын иши. Бөбөктөр Оштогу балдарды реабилитациялоо борборунун карамагына алынды. Эрежеге ылайык бул жерде убактылуу гана кармалып турушат. Алардын бирөөсү 1,5 жана 3 жаштагы наристелер. Биз ал эки кызды кабыл алдык. Ден соолуктары орто, жакшы эле колдон келишинче энелик мээримди берип тарбиялап жатабыз. Бул көрүнүш бир гана мисал болууда. Мындай жолду тутунуп ата энелик жоопкерчилигин сезбей кеткендер бар. Ага карата жаңы мыйзамда мигрант ата энелер балдарын ишеним кат менен жакындарына таштап кетүү милдеттендирилет. Аны айыл өкмөт көзөмөлгө алып турары жазылган. Дегени менен бул мыйзам менен жоопкерчиликсиз ата энени тизгиндөө мүмкүн эмес дешет. Айыл өкмөт тапшырып кете берсе, баардыгы кете берсе анын кайсы бирине карайт ал? Толук кандуу иштеп кетпейт деп ойлойм, себеби баардыгы кетип калса анан алар естественно муну аткара албайт да. Бул ошол эле дагы эле жанагындай балдардын укуктарынын бузулушуна алып келет. Ата энеси тарабынан ташталган 24 бала Оштогу балдарды реабилитациялоо борборунда каралууда. Адистердин баамында жөнөкөй шылтоо менен баласынан баш тарткандар көбөйүп жатышы көйгөй катары каралууда. Башка мамлекетте деле ушундай болгон үчүн аларда балким биздин балдар үйүндөгүдөй балдар жоктур. Фостерный семья деп атат азыркы. Туура ошол фостерный проектте иш алып барууда жакшы. Бирок ошол бир гана фостерный семья эмес, алда болбой койсо жакшы болмок. Балдар үйү да болбой койсо жакшы болмок. Эгерде ар бир үй бүлөдө жоопкерчилик күчтүү болсо. Жаздын жайдын күнү билинбесе, кыштын күнү ушундай сууктарда тоңуп калганда же больницага түшүп, же болбосо мден кызматкерлерине козгарындай болуп көрүнүп калып атат. Ошол да бул коомдун же мамлекеттин бул милдети эмес. Бул ар бир атамдын ата эненин өзүнүн чыныгы жоопкерчилик милдети адамдык парзы деп эсептейм. Ата энелердин милдеттери мыйзамда бекемделген, динде дагы жоопкерчилиги жогору. Ата энесине кандай мамиле, балдарына кандай мамиле кылган болсо, эртең ошол ата эне ошол балдарынан ошондой мамилени күтө берсин деген шарият. Өлкөдө жаш нерселерге зекип тарбия берүү адатынан арыла элек эркелик эң башты кылат деген түшүнүк бар. Ал эми Германияда ата энесинин катаал кагуусу байкалса, балдарын башка жатаканага бөлүп каралат. Ата энесине болсо туура тарбия берүү үчүн сабак алуу милдеттендирилет. Америкада көчөдө жүрүп балдарды урушуп же уруп жаткан көрүнүштү кездештирүү дээрлик мүмкүн эмес. Мындай жагдайды көрүп, бирок полиция кызматкерине кабар бербеген жаран соттолот. Францияда өспүрүм балдар ата энесин сотко берүү укугуна ээ. Анын жыйынтыгында 2-3 жыл жаза чарасы көрүлөт. 20 жыл мурун бала коркунучта кызматы иштей баштаган. Зомбулукка кабылган балдар үчүн атайын 119 номер иштейт. Гүлшайыр Талантбек кызы, Эркин Салиев, 7-канал, Ош.